Бүтүн Кыргызстан Мадумаров. Урматтуу кесиптештер, мен ар бириңиздерге даректүү суроолорду берем, себеби бир эле киши универсал болуп баардык маселелерди биле бербейт. Могу жердеги көтөрүлгөн конституциялык норма жакшынын шарапаты дейт. Ушу Кемпир-Абаддын маселеси менен жаңы регламентке ээ болуп калдык. Бирок ушул жаңы регламентте 65-беренин төртүнчү пунктунда так даана, кескин түрдө жазылып турат: эл аралык келишимдин конституциялуулугу жөнүндө Конституциялык соттун корутундусу сөзсүз керек. Баягы ким бар, адилет министри барбы, ким жооп берет? Урматтуу Адахан Кимсанбаевич, азыркы регламентте ушундай норма бар болсо, ал мурункуда да бар болчу да. Нуржигит Кадырбекович айтып кетти. Бирок сиздер мынакей ай сайын канча эл аралык келишимдерди ратификациядан өткөрөсүңөр. Ал жерде эч кандай бүт ар бир ошондой закон келгенде Конституционный сот заключение бербейт. Анан регламентте точно так, мен азыр жанымда жок экен текст, алардын мыйзамы бар, конституциялык мыйзам бар. Конституциондук сот боюнча ал жерде жазылып турат, что Конституционный суд дает заключение в случае неопределенности и при наличии обращения деп. Вот менин жооп ушундай. Анда сабатсыз экенсиз. Азыр дагы бирөөлөргө температура чыгып кетет бул сөздү укканда. Дагы айтам, ар күнү эле биз мамлекеттик чек араны карап аткан жокпуз, комитет, биз келишимдерди карап атабыз. Бул жерде 65-берене мамлекеттик чек араны өзгөртүү боюнча эл аралык келишимдер жөнүндө кетип баратат сөз. Биз биринчи жолу карап атабыз мамлекеттик чек ара жөнүндө. Сиз кимсиз, өзүңүздү тааныштырсаңыз биринчи. Аяз Баетов, министр юстиции. Анда жакшылап окуңуз. Мына жерде императивдүү жазылып турат. Бул Мадумаров кабыл алган регламент эмес, Жогорку Кеңеш кабыл алган регламент. Экинчиден, мыйзамсыз. Азыр карап атканыбыз мыйзамсыз. Миң жолу кыйкырам, мыйзамсыз. Азыркы карап атканыбыз мыйзамсыз. Бул заман өтөт, башка бийлик келет. Сөзсүз түрдө ушуну караганда менин чындык экендигимди, депутаттардын чындык экендигини 1000% кийин колдойт, 1000% колдойт, эсиңерде болсун. Себеп мыйзамсыз. Мунуну колу бутту бурап, тийиштүү чечимди кабыл алдырыш деп эсептелинет. Ошол эле 65-беренеде турат: эгерде Жогорку Кеңеш эл аралык келишимди ратификациялоо жөнүндө маселени кароону кийинкиге калтыруу жөнүндө чечим кабыл алса, мындай чечим жүйөлөштүрүлүүгө тийиш. Жүйөлөштүрүлүү — бул конституциянын бузулушу, Нурлан Тургунбекович, конституциянын одоно түрдө бузулушу. Бул мына регламенттин одоно түрдө бузулушу. Муну мен эске салып коеюн, жооптуу кишилер кийин жооп бере турган мезгили келет. Экинчиси. Адахан Кимсанбаевич, жооп берсем болобу? Бериңиз. Биринчиден, мен айткандай, Конституциялык соттун конституциялык мыйзамы бар. Ал жерде эрежелер белгиленип турат, обращение болсо, алар беришет деп. Анда кайрылуу болуш керек аларга. Мен ушундай түшүнүп атам. Өкмөт кайрылат, себеби ушу конституцияны сыйласа, конституцияны өкмөт кайрылат, демилгечи өкмөт. Бул жерде Жогорку Кеңеш Анан юстиция министрлиги негизинен өзүнүн компетенциясынын астында заключение берет. Биз ошолго гана биз беребиз, андан тышкары чыкпайбыз. Силердики эмес. Анан Конституциялык сотту мен өзүм мурункуда да иштегем бир убакытта. Ошол убакытта деле мен эсимде, заключенияга мындай суроолор келгенде, договорлор, алар ар дайыма позиция ушундай болчу: в случае неопределенности, при наличии обращения деген. Анда конституция менен мынау мыйзамдан алып, ыргытып салгыла да бул беренени. Эмнеге жазып атасыңар? Азыр айтышып атпайбы, эмне үчүн мыйзам кабыл алабыз деп. Ушун үчүн кабыл алабыз. Аткарылбайт. Мыйзам кабыл алгандан кийин ошонун баардыгы ушундай болот деген сөзүңөргө мен түшүнбөйм. Биздин конституцияда, мыйзамда эмес, жазылып турат, Камчыбек Кыдыршаевич, ар бир кыргыз жараны өзүнүн эркин билдирүүгө пикирин укуктуу деп. Эркин билдиргендердин кайда жатканын билесиз. Анын ишенимин өзгөртүүгө басым жасоого тыюу салынат деп. Басым жасатып атасыңар: популист болбогула, тигинтпегиле, кыйкырчаак мындай кылбагыла дегендей. Ар бир жарандын укугу бар, буга конституциялык укугу бар. Кыскасы, эми 7-беренеде Габасай дарыясынын табигый агымына тоскоол боло турган гидросооружениялар курулбайт дейт. Мына суу. Так, рахмат. Мен анан сиздин сурооңузга жооп берейин. Айтып атасыз, регламент бүгүнкү ушу Кемпир-Абад келип, бактысы ачылып, кол коюлуп калды деп. Андай эмес. Давайте ушундай баягы кычы сөздөрдү токтоткула. Регламентти сиз кабыл алгансыз, урматтуу депутаттар менен чогуу. Убактысы келди, кол коюлду. Эч кандай бул Кемпир-Абаддын бүгүнкү же эртеңки, бүрсүгүнкү тагдырына байланыштуу эмес. Бул регламент кол коюлду, бул мындан кийин дагы иштейт. Эмнече болуп атам, баягы оозго келгенди оттой берген туура эмес бул. Башка бийлик келсе, жооп бересиңер деп эле коркутабыз. Урматтуу туугандар, урматтуу депутаттар, биз жоопкерчилик алып кетип атабыз. Жоопкерчиликти мыйзамдын чегинде алып, мамлекетибиз үчүн мамлекеттин кызыкчылыгын коргоп кетип атабыз жана мамлекеттин кызыкчылыгын мындан ары да коргойбуз. Эч ким жоопкерчиликтен качып же болбосо башка бийлик келсе, андай болот экен, мындай болот экен деп, башка бийлик келсе деп коркута берип, качан сүйлөсөңүз, башка бийлик келсе деп коркутасыз. Башка бийлик келгенде көрөбүз, Кудайдын пешенеге жазганын көрөбүз. Биз мыйзамдын чегинде элибиздин, журтубуздун, мамлекетибиздин кызыкчылыгы үчүн кетип атабыз. Андан сырткары, жанагы ушу баардык нерселерди эле өзүңүзгө ылайык кылып эле айта бербестен, урматтуу Адахан Кимсанбаевич, сиз дагы ушу мамлекетте көп жылдан бери, өмүр бою мамлекетке ушу айтып, көрүп, билип, кабыл алып келаткан адамдарсыз. Колуңуз менен иш кылбасаңыз дагы, хотя бы тилиңиз менен, оозуңуз менен, акылыңыз менен иш кылып келатасыз. Так, эми өзүңүзгө ылайык кылып эле айта бербестен, могул туура эмес жагын айтпайсызбы? По сути айтпайсызбы? Кана, айтыңыз. Кемпир-Абадты эмнеге биз жаман алмаштырып бердик? Эмне үчүн Габасайды биз алдык? Эмне үчүн бул жерди туура эмес алып койдук? Айтың, ошо боюнча мен даярмын жооп бергенге. Анан жөн эле колуңузду түшүрүп сүйлөңүз. Билесиз, мен колуңузга дагы бир нерсе деп айтып коемун. Пожалуйста, колуңузду түшүрүп сүйлөңүз, пожалуйста, сураныч сизден. Анан эми жөндөн жөн эле эме кыла бербестен, суроо бериңиз. Мына, урматтуу депутаттар суроо берип атат. Ар ким өзүнүн оюн билдиргенге, то есть укуктуу. Билдириңиздер, айтыңыздар, жооп берейин баардыгына, эч маселе жок. Бирөөнү тыйып аткан жокпуз, же сен аз сүйлө, же сен көп сүйлө деген маселе жок. Баарыңыздарга регламент негизинде берилип атат. Ал эми эркин билдиргендер каякта отурганын көрүп атасыз деп мага айтып атасыз. Урматтуу Адахан Кимсанбаевич, эркин билдиргендер эмес, провокаторлор. Мамлекетке дестабилизировать алып келебиз, мамлекетти дагы ызы чууга салабыз, бийликти алабыз деп, ушул именно бүгүнкү кабыл алынып аткан мыйзамдын негизинде ызы чуу чыгарабыз дегендердин биз тамырынан кыркып атабыз, мындан ары да кыркабыз. Бул биздин мамлекеттик кызматта отурган адамдын милдети. Мен мамлекетте улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын жетекчиси катары мамлекетте тополоң болбоону, тынчтыкты сактоону, стабилдикти кармап турууга милдеттүүмүн. Мен милдетимди так аткарамын. Ошондуктан, урматтуу депутаттар, эгерде мамлекетибизге мындан ары дагы кимдир бирөө бүлүк салгысы келсе, бул тышкы душман болобу, ички душман болобу, биз толук бойдон мамлекет тарабынан чара көрүүгө милдеттүүбүз. Мына ошол мамлекеттик кызматкерлер өзүнүн милдетин так аткарбай жүрүп, мамлекетибизде үч жолу переворот болду, үч жолу бийлик күтүүсүздөн алмашты. Мындан ары бийлигибиздин баардыгы сиздер кабыл алган мыйзамдын чегинде, конституциянын негизинде алмашканга биз шарт түзүп беребиз, Кудай буюрса. Рахмат. Рахмат, Садыр Нуркожоевич. Урматтуу президент сөз сурап атат. Алтынчы микрофон. Нурлан Тургунбекович, мен 22-жолу таблодо жазылдым эле, 50гө секирип кетиптир да. Балдар карап койсунчу компьютерде. Сиздики ар дайым эле ушундай. Андай болушу мүмкүн эмес, аппарат карап коюңуздар. Бешинчи микрофон. Бүтүн Кыргызстан, Мадумаров. Процедуралык маселе, процедуралык. Нурлан Тургунбекович, сиз депутаттардын абийирине шек келтирген учурда тыйып коюшуңузду суранам, регламент боюнча. Бул бир. Экинчиден, мен моундай кылып көрсөтүп атканда, Нурлан Тургунбекович, далилдеп бериңиз деп атам. Мен сизге кайрылдым, 10 мүнөттүк фракциянын убактысы бар, мен ошондо айтам деп сүйлөп атам. Кээ бир жактарга колумду көрсөтүп сүйлөөнүн өзү дагы кол үчүн харам болуп калат. Мен тек гана мына колду көтөргөндө айтып атам: далилдеп бериңиз, төрага, 10 мүнөттүк убактым бар, ошондо сүйлөйм деп атам. Мен баардык нерседен кара нерсени көрө бербегиле, чочулабагыла көп, баардык нерсе өтөт убактылуу. Биринчиден, урматтуу Адахан Кимсанбаевич, сизден эч ким чочулаган жок. Сизден чочуласак, биз башкача кылат элек. Сизден чочулабайбыз. Сизди биз мамлекеттик ишмер катары, депутат катары сизге кайрылып атабыз. Сизден чочулагыдай сиз кимсиз, бөжөкөсүзбү? Сизден чочулабайбыз, сиз коркпоңуз. Эй, айланайын. Биз сизден коркпойбуз, сиз бизден коркпойсуз. Буюрса, мамлекеттик деңгээлде гана ишти аткарабыз. Нурлан Тургунбекович, суроону мен сизге бердим. Ошол регламенттин 65-беренесинин төртүнчү пункту, сиз мындай бир түшүндүрмө берип койсоңуз. Рахмат. Сиз эгер 10 мүнөт убакыт сурасаңыз, регламентке ылайык мен добушка коем, добуш менен чечебиз. Ооба, регламенттин талабы. Урматтуу депутаттар, Адахан Кимсанбаевич 10 мүнөт убактысын сурап атат фракциянын. Регламент боюнча бул Акырында бербейсиз, азырдан бүтүп кете бербейт. Жок, анда акыр жагында беребиз, Адахан Кимсанбаевич, сизге. Макул. Урматтуу президент, сөз сизде. Рахмат. Урматтуу депутаттар, урматтуу депутат Мадумаров, министр юстициянын адресине катуу айтып кеттиңиз, сабатсыз экенсиң, анан тиги бу деп. Сиздин бул абдан сүймөнчүк сөзүңүз да өзү. Бул министр сизден сабаттуулугу жагынан эч кем калбайт, ашса ашып кетет. Мына, үч тилде сүйлөйт: англисче, орусча, кыргызча свободно. 30 жылдан бери ала албай, ушул залда канча кыйкырыктар, кызыл чеке мушташ болуп келген Кумтөрдү алууда опол тоодой салым кошкон. Эл аралык маселелерде дагы, юридикалык маселелерде түнкү саат 3тө ойготуп туруп, конституцияны, закондорду сурасаңыз, айтып берет. Мына, мен ушуну айтып коеюн дедим. Ал эми мурда сабаттуулар берип жиберген жерлерди биз бүгүн сабатсыздар кайтарып алып келип атабыз. Мына, азыр Камчыбек Кыдыршаевичтин докладынан да, менин айткан сөздөрүмөн дагы ынандыңыздар, урматтуу депутаттар. Мына, сиз берип жиберген төрт көчө боюнча протоколго кол коюп жиберген, анан айтып атпайсызбы, мыйзамсыз, туалетке барып коюш керек деп. А бирок тиги тарап барбайт экен, аны менен мына деп эле көрсөтүп туруп алат экен. Бир нече жолу көрсөттү. Өткөндө Астанадан дагы үч тараптуу жолугушууда да көрсөттү, мына монтип кол коюп берип коюп эле аткара бербейт деп. Андан бери мына эки жолу сүйлөшүп келди Камчыбек Кыдыршаевич. Кечээ жакында биз кайра кайтарып, аны нейтральный статус кво бердирип атабыз. Ошого макул кылдык, сеники да эмес, меники да эмес болсун андай болсо деп туруп. Эгерде мындан кийин эле дагы айнып кетпесе эле, нейтральный территория. Биз Лейлекке түзөтөбүз, сен Код-Жайлооң менен Ворухка түзөтөсүң, ортодо нейтральный зона болот деп. Бир канча квадрат метр жер, ортодогу үйлөр алынат. Тажикстан тараптан 20га жакын үйлөр алынып кетип атат, бизден үчөө төртөө үй алып кетип атат, үч төрт үй. Мына, ушундай иштерди жасап атабыз. Анан эми бири бирибизди жөн эле дайыны жок күнөөлөй бербейли, сен сабатсызсың, мен сабаттуумун дебейли. Көрүп жүрөбүз сабаттуулар кандай иштерди жасагандарын.